33 bölüm. Теңир Мусага мындай деди: Сен бул жерден Мисир жеринен алып чыккан элиң менен кошо, мен Ибрайымга, Ысхакка жана Жакыпка сенин тукумуңа берем деп убада кылган жерге жөнө. Алдыңа периштемди жиберип, ал жерден Канаандыктарды, Аморлуктарды, Хеттиктерди, Периздиктерди, Хибиликтерди, Жебустуктарды кууп чыгам. Ал силерди сүт менен балаккан жерге алып барат. Силерди жолдо кырып салбашым үчүн өзүм силер менен барбайм. Анткени силер моюн сунбас элсиңер. Эл бул каарды сөздү укканда кайгыга батып, жасалгаларын тагынышкан жок. Анткени Теңир Мусага мындай деген эле: Исраил уулдарына айт, силер моюн сунбас элсиңер. Эгерде мен силер менен барсам, анда силерди бир заматта жок кылам. Ошондуктан жасалгаларыңарды чечкиле. Силерге эмне кылышты байкап көрөм. Ошентип Исраил уулдары Хореб тоосунун жанында жасалгаларын чечишти. Муса болсо стандын сыртына, стандан обочо жерге чатыр тигип, аны жыйын чатыры деп атады. Теңирди издеген адамдардын баары стандын сыртындагы жыйын чатырына келип жатышты. Муса жыйын чатырына бара жатканда элдин баары ордунан туруп, өз чатырынын кире беришинде Муса чатырга киргенче карап турушчу. Муса чатырга киргенде асмандан булуттуу түрмөк түшүп, чатырдын кире беришине келип турчу. Ошондо Теңир Муса менен сүйлөшчү. Эл чатырдын кире беришинде турган булуттуу түрмөктү көрүп, ордуларынан туруп, өз чатырларынын кире беришинде таазим кылып жүгүнүшчү. Ошондо Теңир Муса менен досу менен сүйлөшкөндөй бетме-бет сүйлөшчү. Ошондон кийин Муса станга кайрылып келчү. Ал эми анын кызматчысы Нундун уулу Жашия чатырдан карышчылчу эмес. Муса Теңирге мындай деди: Сен мага бул элди баштап бар. Мен сени атыңдан билем. Сен менин алдымда ырайым таптың десең да, мени менен кимди жиберериңди ачып бербедиң. Эгерде мен сенин алдыңда ырайым тапкан болсом, анда өтүнөм. Сени таанып билишим үчүн, сенин алдыңда ырайым табышым үчүн мага өз жолуңду ач. Бул эл өзүңдүн элиң экенин унутпа. Ошондо Теңир ага: Мен өзүм барам, сени бейпил жерге жеткирем деди. Муса Теңирге: Эгерде биз менен сен өзүң барбасаң, анда бизди бул жерден чыгарба. Анткени мен да сенин элиң да сенин алдыңда ырайым тапканыбызды кантип билебиз? Сен биз менен барганыңда билинет эмеспи? Ошондо мен да сенин элиң да жер жүзүндөгү бардык элдерден атактуу болобуз деди. Ошондо Теңир Мусага: Сенин азыркы айтканыңды аткарам. Анткени сен менин алдымда ырайым таптың. Мен сенин атыңдан билем деди. Муса ага: Мага өз даңкыңды көрсөтчү деди. Ошондо Теңир ага мындай деди: Мен сенин алдыңда бардык улуулугумду алып өтүп, Теңирдин ысымын сенин алдыңда жарыя кылам. Мен ырайым кылгым келгенине ырайым кылам, аягым келгенин аяйм. Анан ал дагы мындай деди: Сага менин жүзүмдү көрүүгө болбойт, анткени менин жүзүмдү көргөн адам тирүү калбайт. Теңир дагы мындай деди: Менин жанымда аска бар, ошол асканын үстүндө отур. Менин улуулугум өтүп бара жатканда сени асканын жаракасына коем. Өтүп кеткенге чейин сени колум менен калкалап турам. Мен колумду тартып алгандан кийин мени артыман көрөсүң, бирок менин жүзүмдү көрбөйсүң. 12 бөлүм. Пасах майрамына 6 күн калганда Иса Бетанияга келди. Бул жерде ал тирилткен Лазар жашачу. Ошол жерде ага кечки тамак даярдашты. Марта кызмат кылып жүрдү. Лазар болсо аны менен бирге бир дасторкондо отурду. Мариям нарт деген өсүмдүктөн жасалган жипар жыттуу таза майдан 1 фунт алып келип Исанын бутуна куйду. Анан анын буттарын чач менен сүрттү. Үйдүн ичи жипар жыттуу май жыттанып калды. Исанын шакирттеринин бири, кийин ага чыккынчылык кылган Шимон уулу Жүйүт Искариот мындай деди: Бул майды 300 динарийге сатып, түшкөн акчаны жакырларга таратып берсе болот эле да. Ал муну жакырлар үчүн кам көргөндүктөн эмес, ууру болгондуктан айтты. Акча салынуучу куту анда болгондуктан ал ага салынган акчадан уурдап алчу. Ошондо Иса мындай деди: Мариямды жайына койгула. Ал муну менин көргө койлар күнүмө сактап жүргөн. Анткени мен силердин жаныңарда дайыма эле боло бербейм. Жакырлар болсо дайыма жаныңарда болот. Жүйүттөрдүн көбү Исанын Бетанияда экенин угушуп, Исаны гана эмес, ал тирилткен Лазарды да көрүү үчүн Бетанияга келишти. Башкы ыйык кызмат кылуучулар болсо Лазарды да өлтүрүү жөнүндө чечим чыгарышты. Анткени аны көрүү үчүн келген жүйүттөрдүн көбү Исага ишенип калышкан эле. Кийинки күнү майрамга келген элдин көпчүлүгү Исанын Иерусалимге келерин угушканда, дарактардын бутактарын алып, дөөттүн уулуна даңк, Теңирдин атынан келе жатканга, Исраил элинин падышасына даңк деп аны кыйкырып тосуп чыгышты. Иса бир кодикти таап минип алган эле. Бул жөнүндө ыйык жазууда: Коркпо, Сион кызы, сенин падышаң кодик минип келе жатат деп жазылган.
Шакирттери муна дегенде түшүнүшкөн эмес, бирок Иса даңталгандан кийин алар бул сөздөрдүн ал жөнүндө жазылгандыгын, ага ошондой кылынгандыгын эстешти. Исанын жанында жүргөн эл анын Лазарды мүрзөдөн чакырып, тирилткенин күбөлөндүрүп жатты. Ошондуктан Исанын бул кереметтик кылганын уккан эл аны алдынан тосуп чыкты. Фарисейлер болсо, көрдүңөрбү, эч нерсе кыла албай калдыңар, бүт дүйнө анын артынан ээрчип кетти деп өз ара сүйлөшүп жатышты. Кудайга табынуу үчүн майрамга келгендердин арасында элиндер да бар эле. Алар Галилеянын Бетсаида шаарынан болгон Филиппке келишип, «Мырза, биз Исаны көрсөк» дедик эле дешти. Филипп бул жөндө Андрейге барып айтты. Анан Андрей менен Филипп экөө Исага барып айтышты. Иса аларга мындай деп жооп берди: «Адам уулунун даңталар убактысы келип калды. Чындыкты, силерге чындыкты айтып коеюн. Эгерде буудайдын даны жерге түшкөндөн кийин өлбөсө, бирөө бойдон гана калат. Эгерде өлсө, көп түшүм берет. Ким өз жанын сүйсө, ал андан түбөлүк ажырайт. Ал эми ким бул дүйнөдө өз жанын жек көрсө, аны түбөлүк өмүр үчүн сактап калат. Ким мага кызмат кылгысы келсе, ал мени ээрчисин. Мен кайсы жерде болсом, кызматчым да ошол жерде болот. Ким мага кызмат кылса, аны атам урматтайт». Анан Иса мындай деди: «Азыр жаным кыйналып турат. Эмне дейин? Ата, мени ушул сааттан куткара көр дейинби? Бирок мен ушул саат үчүн келгем. Ата, өз ысымыңды даңкта». Ошондо асмандан: «Даңктадым, дагы да даңктайм» деген үн угулду. Ошол жердеги мунуккан адамдардын кээ бирөөлөрү күн күркүрөдү дешсе, кээ бирөөлөрү ага периште сүйлөдү дешти. Ошондо Иса аларга мындай деди: «Бул сөз мен үчүн эмес, силер үчүн айтылды. Бул дүйнөнүн соттолоор маалы келди. Эми бул дүйнөнүн төрөсү сыртка куулуп чыгарылат. Мен жерден көтөрүлүп кеткенден кийин бардыгын өзүмө тартам». Иса муну кандай өлүм менен өлөрүн билдирүү үчүн айтты. Эл болсо ага мындай деди: «Ыйык жазуудан укканыңызга караганда, Машаяк түбөлүккө жашайт. Анан сен кандайча адам уулу жогору көтөрүлүп кетиши керек дейсиң? Адам уулу деген ким?» Ошондо Иса аларга мындай деди: «Жарык дагы бир аз убакыт силер менен болот. Караңгыга калбаш үчүн жарык барда жүргүлө. Караңгыда жүргөн адам кайда бара жатканын билбейт. Жарык силер менен болуп турганда, жарыкка ишенгиле, ошондо жарыктын балдары болосуңар». Иса бул сөздөрдү айткандан кийин ал жерден кетип, элдин көзүнөн далдаа болду. Иса көптөгөн кереметтерди көрсөтсө да, алар ага ишенишкен жок. Ишая пайгамбардын «Теңир бизден уккан кабарга ким ишенди? Теңирдин күчү кимге көрсөтүлдү?» деген сөздөрү аткарылышы үчүн ушундай болду. Ошондуктан алар ишене алышкан жок. Ишая мындай деп айткан: «Алардын көздөрү сокур, ал эми жүрөктөрү таш болуп калган. Ошондуктан алардын көздөрү көрбөйт, түшүнүшпөйт, айыгыш үчүн мага кайрылышпайт». Ишая бул сөздөрдү Исанын даңкын көрүп, ал жөнүндө сүйлөгөндөн кийин айткан. Ошондой болсо да жүйүт башчыларынын көбү Исага ишенип калышты. Бирок синагогадан чыгарылып калбаш үчүн ишенип калышканын фарисейлердин алдында ачык айтышкан жок. Анткени Кудайдын даңктаганына караганда, адамдын даңктаганын артык көрүштү. Иса үнүн бийик чыгарып мындай деди: «Мага ишенген адам мага эмес, мени жиберген Кудайга ишенген болот. Мени көргөн адам мени жиберген Кудайды көргөн болот. Мага ишенгендердин бирөө да караңгыга калбаш үчүн мен дүйнөгө жарык болуп келдим. Сөздөрүмдү угуп, бирок аларды аткарбаган адамды мен соттобойм, анткени мен бул дүйнөнү соттоо үчүн эмес, куткаруу үчүн келгем. Мени четке кагып, сөздөрүмдү кабыл албаган адам үчүн сот бар. Мен айткан сөздөр аны акыркы күнү соттойт. Анткени мен өз атымдан сүйлөгөн жокмун, мени жиберген атамдын осуяты боюнча сүйлөп жатам. Эмнени айтып, эмнени сүйлөө керектигин мага мени жиберген атам осуят кылган. Анын осуяты болсо түбөлүк өмүр экенин билем. Демек атам мага эмнени айтса, мен ошону айтам». 9-бөлүм. Акылмандык өзүнө уйгуруп, анын жети мамысын жонуп жылмалады. Курмандык мууздап, шарап ачытып, өзүнө дастаркон даярдады. Өзүнүн кулдарын шаардын бийик жерлеринен жар салууга жөнөттү. Ким акылсыз болсо бул жака кайрылсын. Кем акылга ал мындай деди: «Келгиле, менин нанымды жегиле. Мен ачытып койгон шарапты ичкиле. Акылсыздыкты таштагыла, жашагыла, акылдын жолу менен жүргүлө». Шылдыңчыл адамды үйрөткөн жаманаттыга калат. Мыйзамсыз адамды ашкерелеген өз бетине көө жабат. Шылдыңчыл адамды ашкерелебе, болбосо ал сени жек көрүп калат. Акылдуу адамды ашкереле, ал сени жакшы көрүп калат. Акылдуу адамга акыл насаат айтсаң, ал ого өтер акылдуу болот. Адил адамды үйрөтсөң, ал билимин дагы арбытат. Акылмандыктын башталышы Теңирден коркуу, ыйык Кудайды таанып билүү, акыл. Анткени мен аркылуу өмүрүң узарат, өмүрүңө өмүр кошулат. Акылдуу болсоң өзүң үчүн акылдуусуң, шылдыңчыл болсоң азабын өзүң тартасың.
Ойлонуп иш кылбаган, чуулгандуу, акылсыз, эч нерсе билбеген аял өзүнүн үйүнүн эшигинин алдындагы отургучка шаардын бийик жерлерине отуруп алып, жолдон өтүп бара жаткандарды, өз жолу менен түз бара жаткандарды чакырып, ким акылсыз болсо бул жака кайрылсын дейт. Анан кем акыл адамга мындай деп айтат: уурдап ичкен суу таттуу болот, катып жеген нан даамдуу болот. Ал адам бул аялдын үйү өлгөндөр жаткан жай экенин, анын өтүнүп чакырып алган адамдары өлгөндөр жаткан жайдын түбүндө экенин билбейт. Экинчи бөлүм. Кылмыштарыңардын жана күнөөлөрүңөрдүн айынан өлгөн силер бир кезде бул дүйнөнүн адаты боюнча абада бийлик кылып жаткан төрөнүн жана Кудайга баш ийбеген адамдарда азыркы учурда аракеттенип жаткан рухтун каалоосу боюнча жашачусуңар. Бир кезде мындай адамдардын арасында биз да дененин каалоолорун аткарып, оюбузга келгенди кылып, денебиздин күнөөлүү каалоолору боюнча жашачубуз. Башкалар сыяктуу эле табиятыбыз боюнча Кудайдын каарына кала турган адамдардан болчубуз. Бирок ырайымга бай Кудай бизге болгон улуу сүйүүсү менен кылмыштарыбыздын айынан өлгөн бизди да Машаяк менен бирге тирилтти. Ырайымдын негизинде куткарылдыңар. Бизди Машаяк менен бирге тирилтип, Машаяк Иса аркылуу асманга отургузду. Кудай муну Машаяк Иса аркылуу бизге көрсөткөн жакшылыгын жана өз ырайымынын ченемсиз молдугун келечек кылымдарда көрсөтүш үчүн жасады. Силер ырайымдын негизинде ишеним аркылуу куткарылдыңар. Бул силерден эмес, бул Кудайдын белеги. Эч ким мактанбашы үчүн бул кылган иштерден да эмес. Анткени бизди ал жараткан, Кудай алдын ала белгилеп койгон жакшы иштерди аткарышыбыз үчүн. Биз Машаяк Иса аркылуу жаратылганбыз. Ошондуктан эстегилечи, бутпарас болуп төрөлгөн силер бир кезде кол менен сүннөткө отургузулгандар тарабынан сүннөтсүздөр деп аталчусуңар. Ошол мезгилде силер Машаяксыз элеңер, Исраил коомчулугунан четтетилгендер элеңер, келишимдердин негизинде берилген убадаларга чоочун элеңер. Бул дүйнөдө үмүтсүз жана Кудайсыз элеңер. Бир кезде алыс болгон силер Машаяк Иса аркылуу, Машаяктын каны аркылуу азыр жакын болуп калдыңар. Анткени Машаяк биздин тынчтыгыбыз, ал экөөнүн бирди жаратып, аларды бөлүп туруучу тосмону талкалады. Душмандыкты өз денеси менен осуяттардан турган мыйзамды окутуусу менен жок кылды. Муну ал тынчтык орнотуп, экөөнүн өзүнө бир жаңы адамды жаратыш үчүн, душмандыкты айкаш-жыгачта жок кылып, айкаш-жыгач аркылуу экөөнү бир денеде Кудай менен элдештириш үчүн кылды. Ошентип ал келип, алыс болгон силерге жана жакын болгон аларга тынчтыкты жар салды. Анткени ал аркылуу биз алыс жана жакын болгондор бир рух менен атага баруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп жатабыз. Демек силер эми чоочундар жана келгиндер эмессиңер, ыйыктардын мекендештерисиңер жана Кудайдын өз элисиңер. Силер элчилер менен пайгамбарлардын пайдубалдын үстүнө курулгандарсыңар. Ал эми бурчка коюлуучу негизги таш Иса Машаяк өзү. Ошол таштын үстүнө кыналып курулуп жаткан бүт имарат Теңирдин ыйык ибадатканасы болуу үчүн бийиктеп келе жатат. Кудайдын турак жайы болуу үчүн силер да рух аркылуу ошол таштын үстүнө курулуп жатасыңар.